Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков Жогорку Соттун алдындагы сот адилеттигинин жогорку мектебинин директору Эльмира Байтикова жана Улуттук медиация борбору коомдук бирикмесинин директору Чынара Курбанова өлкөдө укуктук талаш тартыштарды чечүүнүн натыйжалуу жолу катары медиацияны жайылтуу жана колдонуу боюнча өз ара кызматташуу жөнүндө меморандумга кол коюшту. Жогорку Соттун төрагасы талаш тартыштарды соттон тышкары чечүүнүн бир жолу катары медиация өнүгүп, сот системасы бул багытта аракеттерди көрөт деген ишенимин билдирди. Белгилей кетүүчү жагдай, республикадагы соттордо медиаторлордун кабинеттери бар жана судьялар медиация жөнүндө мыйзамга ылайык алардын өндүрүшүндөгү иш боюнча келген тараптарды медиаторлорго жиберүүгө укуктуу. Жыйындын катышуучулары Жогорку Соттун жетекчилигине ар тараптуу колдоосу жана укуктук коомду өнүктүрүүгө кошкон салымы үчүн ыраазычылык билдирип, Жогорку Сот медиация институтуна алгачкылардан болуп колдоо көрсөткөн мамлекеттик орган экендигин жана азыр дагы жогорку деңгээлде колдоо көрсөтүп жаткандыгын белгилешти.